Мен убакыттан пайдаланып, элдин өкүлү катары ушул жердеги кээ бирки биздин кымтып алган биздин кээ бир тургундарыбызга, кээ бир ага инилерибизге мен бүгүнкү күндө Кудайдын ыраазычылыгы үчүн, жаштарыбыздын келечеги үчүн ушул шаар мэриясына кайтарып бериңиздер. Мен ушул паркка кирип келип жатып дагы, ушул жерден дагы кымырылып алган жерлерди көрүп зээним кейиди. Анткени биз ушунча жыл тилеги мамлекетти алдына карап өстүрүү, алга карап сүйрөө, келечекте өнүккөн, гүлдөгөн өлкөнү жаштарыбызга калтыруу. Эгер мына мен дагы суранып кетемин, ошондой элибиздин ырыскысыны, элибиздин жерини мынтип жеке кызыкчылык үчүн алып алган жарандарыбыз, жүрөгүңүздөрдү ойготуп, сиздердин сезимиңиздер болсо, ошондой жерлерди кайтарып, ушундай жакшы мындай жышандар болушуна салымыңыздарды кошушуңарга мен суранып кетемин. Рахмат.